Эл эмгегин жер жебейт демекчи. Кыргызстанда курулуп жаткан күнөс каналары бир кездерде аябай көбөйүп баштаган болсо, учурда көбү ишти алып кете албай токтоп калган. Себеби ишти баштаганда Кыргызстанда адистер жетишсиздик болгондуктан улантып кетүү бир топ кыйынчылыктарды жаратып келген. Бирок арасынан ийгиликтүү улантып кеткендер да жок эмес. Өзүңүздөр көрдүңөр, муну күнөс кананы ачык эле талап алчу, ушунун баарын ийне жибинен бери тургузуп ушул жерде көптөгөн акчалар салынды, көптөгөн убакыттар өттү, көптөгөн күчтөр салынды. Мына азыр Кудай буюрса ишке нугуна түшүп эми Кудай буюрса жакшы болот го дейбиз. Бул ачылгандан бери көбүнчө бул жерде жергиликтүү айылдын тургундары иштейт. Кароолчудан баштап Качыгарка ичинде адистерден бери жергиликтүү аялдар, эркектер иштешет. Учурда жашылча жемиштер коңшу өлкөлөрдөн ташылып келип, базарларда түрү менен сатылып жатканы жалпыга эле маалым. Бирок ошол алынып келинип жаткан жемиштер сапаты кандай экени да суроолорду жаратып келет. Адистердин айтымында ушул эле чет жактан келип жаткан жемиштерди өзүбүз өндүрүп чыгарсак, экономикага жана жеке ишкерликке көптөгөн пайдаларды алып келерин белгилеп келишет. Анан ушул үчүн фермерлер тезирээк көбү өтсө кайра жакшы. Бизге бул импортно ориентированный продукция көпчүлүк ошол Кытайдан келип атат, Өзбекстандан, Казакстандан. Анан эми үчүн өзүбүз эле ошол кымбат сатпай, өзүбүз эле өндүрүп, өзүбүз өстүрүп анан элди тойгузбайбыз. Ушул үчүн мындай теплицалар, мындай фермерлерди көбөйтүшүбүз керек. Жаны маркетингди карап уже тиги клубникаларын да өстүрүп атат. Клубниканын баасы аябай жакшы. 1000 сомдон 1 килограммына чейин. Кыргызстан боюнча күнөс кана менен алектенип келе жаткан багбанчылар жана жаңыдан баштап жаткан жеке ишкерлердин башын бириктирген бул таанышуу иш чарасы мындан кийин байма-бай өткөрүүнү пландашууда. Себеби ар бир ишти баштардын алдында толук кандуу маалымат алуу зарыл. Эң негизги максат биз күнөс канаачыларга жана жаңы баштайбыз деген бул сферада жаңы баштайбыз дегендерге күнөс каналарды көрсөтөлүк дегенбиз. Күнөс каналда эмнелер өстүрүлөт, кандай шарттарды кылыш керек, кандай дарыларды колдош керек, ошолорду үйрөтөлүк деген максатта чакырганбыз. Кыргызстандын 7 дубандан келген ишкерлер Борбор калага жакын жайгашкан күнөс каналар менен жакындан таанышып чыгып, бири бирине тажрыйба бөлүшүп кайтышты. Азыркы учурда жеке ишкерлик менен алек болуп келе жаткандарга мамлекет тарабынан аз да болсо колдоо болуп жатканын белгилеп, бул да болсо жетишсиздик экенине токтолушту.